Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн 20-март, 24-жыл. Мындай болгон жерге келдим эле, аукцион экен да. 9 күн эс алып, бүгүн биринчи күн ишке чыктым. Бүгүн күнгө үчүнчү күн. Азыр мага Иллинойска, мен азыр турган жерим Пенсильвания, Пенсильваниядан мындай экскаватор жүктөп кетет экен, кичинекей экскаватор. Азыр алып келет мага, ушул жерде туруп тур деди го. Бул жер аукцион экен, ушул жерде интернеттен сатып алышыптыр. Ар кандай түрдөгү техникалар бар экен. Мага бир мындай кичинерээк болгон, мындай болгон бир экскаватор алып келет окшойт же ушулбу, билбейм. Азыр туруп тур, азыр сага жүктөп беребиз деди го. Ол дагы ушул жерде жүктөп атат. Арамда дагы бир машина келди, эки бобкат жүктөп алыптыр, аркасына дагы ошондой кошумча паршал жүк алганы келиптир да. Ошондой, достор, азыр Пенсильваниядан Иллинойска чейин где-то 800 майл, 800 майлын канча болуп калат, 1300 километрдей болуп калат окшойт. Ушундай, ошого кетебиз буюрса. Азыр анан ал жакта движение кылып жүрөт, эмне кылып жүрөт, билбейм. Мынага жүктөп береби же биринчи көрөбүз го. Мына тириктерге анан жүктөйт окшойт ана машинаны. Ана кел, жөн эле сайып таштады келип, вилкасы менен жылдыра койду го. Ушинтип эле эптеп жүктөп берип коет да. Биздин кочкорбой турат буюрса. Техникалар толтура экен ал жакта. Азыр мага мына нарагында турган экскаваторду жүктөйүн деп аткан турбайбы, могунучу. Анан ошого могу жерде машиналарды, могулорду алып бошотуп атыптыр. Мынаны жүктөп берет экен азыр. Бул жүрбөйт экен да, муну аркаракка жүктөтүшүм керек. Аркасы ачык экен. Мунун немеси да жок экен. Гусеничный да, бул неси да жок экен. Бул жакта путтары жок го, резиновый экен да. Ушундай экен. Майли, жүктөп берсе алып кетели. Азыр курсагынан эле көтөрүп эле алып барып коюп берет экен да. Дагы ушу боюнча жүктөтөйүн дагы. Андан кийин ойлоп, мындан айдап жүктөп алат окшойбуз депчи. Көрсө, айдап жүктөй албайт экенбиз. Окей. Трагың аркага жылдыр дейт. Жүктөгөнү. Трагың аркага жылдыр дейт. Бул нарагында да батпай калат азыр. Аркага айдасам түз коюп берет. Аркага жылдырдып, олар чечип алыптым да, мен айдап жүктөйбүз деп. Болбой эле буларды азыр кайра салып коебуз. Мен азыр муну аркага жүктөтүштүн аракетин кылайын. Экзилдин үстүнө жүктөгөнгө аракет кылсын. Алдына жүк жүктөйбүз да, башка жүк жүктөйбүз артына. Ал жүктөттүм, достор. Жүктөп аткан учурда мен мына тактаны коюш керек болуп көргөзө албай калдым. Анан тактаны бутуна коюп, бир жака кыйшайтпастан түз кылып жүктөттүм да. Мындай кылып жүктөттүм. Болду эми. Кеттик, буюрса азыр байлап туруп, алды бош, алдына жүк алабыз азыр. Мына мешайт кылып калбаса эле жүк алабыз. Жүк алдык эле, ошол жүккө келейин деп калдык. Учкундап кар жаап атат. Марттын 20сы кар жаап атат деп кой. Пенсильваниядабыз да азыр дагы деле. Достор, жүк жүктөгөн жерге келдим, жана тартып көргөзгөн вообще болбой калды. Мыналар бошоп калыптыр, кичине тартып коюшубуз керек азыр. Мыналар бошоп калыптыр. Мына карап-карап кетпесе бошоп калат да. Мыналчы да бошоп калды. Жылып кеткен окшойт. Булар да бошоп калды. Бир сыйра тартайын. Мына окшогон жүк жүктөйт экенмин. Эмне экенин билбейм. Эки палет деди. Ушунда профиль бийиктиги канча экенин билбейм. Эки палет жалпак эле болсо мына жерге батат. Мен бул тракторду, мына экскаваторду тетрисинен жүктөткөн эмес экенмин да. Мынабу эмне деп коет элем, мына копшасы эмне эле. Ушунусун мына жүктөткөн, аркага карап жүктөткөн эмес экенмин да. Азыр эми бийик болуп кете турган болсо, өзүм мына жерге чейин расчет алганмын. Мына сызыкка чейин расчет алганмын. Мунун ушул жагы бош келиш керек эле. Бирок мен тракторду аркага койдурсам, мынанысы мындай болуп калышын билбедим. Азыр эми буюрса, мына окшогон эле боло турган болсо, батып калса, буга тартып жабабыз. Бизге бала саат 5ке чейин деди эле, келе берейинчи деп келип, 6 болуп кетти. Мынау экен, достор, мынау экен. Ушул боюнча эле коюп коеюн деди, ушул боюнча эле коюп кой дедим. Ушул боюнча эле коюп кое турган болду, бата турган болду да. Ай, сонун болду. Мен азыр батпай калат окшойт дедим эле. Ушул боюнча бир бирден жерге түшүрүп коеюн деди. Жок, ушул боюнча кой дедим. Азыр ушул боюнча коет. Саат 5ке чейин иштейт экен эле. Окей, азыр көрөлү, ортого жүктөтөлү. Мынакей, мында жүктөп тартып алдым. Өзү 15 фит деген да, 5 метр деген. 5 метр мына жерге чейин келет экен, сызыкка чейин. Кыска экен да, жакшы болду. Тартып жабабыз эми. Мынакей, үстүнө тартып жаап, байлап, үч жеринен тартып койдум. Бул жөн эле белдик ашып калган. Мынаны айлантып, астынан мынабу тартты, мына шалчаны астынан тартып койдум да, буларды өзүндөй кылып кайра бир аз пышытып койдум. Бул 3000 паунд, бул 8000, экөө бирге 11 000 паунд. Ошондо 11 000 паунддун 5 тонна ашыгыраак болот, 5 тонна 200, эми 5 тонна деп коелу. 5 тонна жүк болду. Иллинойска кетебиз, штат Иллинойс, Чикагога жакын жерге барабыз Иллинойстон. Ошо, достор, жолду улайлы. Буюрса, күн кечтеп атат. Саат 5ке чейин иштейт экен булар. Мен муну жүктөп бүткөндө 4 болду. Навигаторго урсам, бул жүккө келиш үчүн 1 саат 40 мүнөт. Анан мен келишим менен пробка, нарак берак 5га 10 мүнөт калганда келсем, Алланын өкүмү менен ачык экен. Баардыгы Алладан дедим, айдай берели. Брокер айтты, барбай эле койгула, алар 6га чейин эле, 5ке чейин эле иштейт, успеть кылбайсыңар дегенден, эми бара берейинчи, Алладан деп туруп келдим эле. Кудайга шүгүр, альхамдулилля. Мынакей, жүктөп алдык. Буюрса, азыр жолго чыгабыз. Кеттик эми. Мынанысы ачылып кетет экен да. Мындай кылып коелу. Болду. Мынанысы тиреп калыптыр да. Мынау эмне деп коет, мынанысы стрела, ушунусу тийип калабы экен мына жүккө дедим эле, жакшы тийбеди, Кудайга шүгүр. Ушундай болгон. Жүктү жүктөп, Кудай буюрса, жолго чыгабыз. Азыр аралыгы 800 майл, 800 майлдын 1200, 1300 километр деп атат. 1000 майлың 1600 километр болот да, 800 майлың 1300дөй болот. Ошо, достор. Достор, бул 80-highway, 80-жолдо. Мен бир аз жол жүргөндөн кийин эле ооз ачар болду. Оозду ачып, анан заправка кылып жөнөгөнгө чейин караң кирип кетти. Ооз ачкандан эле билесиңер өзү иштеп кетет. Анан аз буюрса, түнү менен айдап, эртең мененкиге жеткирип берип коюш керек болуп атат мына аркадагы экскаваторду. Себебинде муну эрте эле алганбыз го, анан өзү жакын эле, 1000 километрдей эле экен да. Филадельфиядан, Пенсильвания, Филадельфиядан Иллинойс, Чикагога чейин ошол где-то 680 майл, 680 майлдын ошо 1000 километрге жакын болот. Аны ошол түштөн кийин алсаң, эртең менен берип коесуң да, түнү менен жүрүп. Ошо түнү менен жүрүшкө аракет кылабыз да, буюрса, уйку келсе, 1-2 саат уктап туруп, 10 күн үйдө эс алып, эс алдык, дем алдык, эми иштейли дегендей. Ошо, достор, мындай көптөн бери видео тартпай, чыкпай дегендей. Жолду да сагынып калыпмын. Айдайлы эми. Зым менен байлайбыз, зымырата айдайбыз дегендей, зымырата айдайлы, Кудай жол берсе. Ушундай, достор. Силерге пробегти көргөзүп коеюн, 86 6 6-ны. 6 6. Сет болуп кетти. Аябай суук эшикте. Жана кар жаап атканда, аркада кар жаап аткан, буякта токтоп калды, бирок аябай суук, шамал. Түнкү саат 2 болду. 2 сааттан кийин ооз жабабыз буюрса. Азыр мен силерге дагы бир неме. Көргөзүп коеюн деп атам. 86лар барсыңарбы? 86лар, 86, 86ны көргөзүп коеюн деп атам силерге. Жанагы 86, 66лар көргөздүм да. 86, 86, 86, 86лар кээде ушундай окшош сандар чыгып калганда, кызыгып тартып койгум келип кетет да. Кутман таң баарыңыздарга! Түнү менен уктабай айдап келип, эртең менен таң атып атканда видео тартышты эле унутуп калыптым. Жетейин деп калдым. Буюрса, азыр бир сааттык жол калды, азыр жеткирип беребиз да. Американецтердин үйлөрү павильонго окшогон эле, кичинекей үйлөр жашашат. Мындан дагы бир американецтин үйү экен. Мынакей, мындай үйлөр мындай турат. Үйлөр көрдүңөр, кичинекей эле үйлөрдө жашашат. Мейли, келип калдык, буюрса, иншалла. Достор, мына келип калдык. Мына көрдүңөр, мынабу стоп линия болуп кетти. Эмне эле белгини, жол белгисин ушул бир 30 метр алысыракка коюлат да. Алдыда ушул стоп, мындай стоп жол белгиси бар экенин алдын ала коюлат. Анан мунун астында all way деп турат, көрдүңөр, баардык жагында бар. Ушул жерге келгенде эч ким сигнал баспайт, мен биринчи келдим, сен экинчи келдиң дебей, ким биринчи келсе, ошол өтөт. Төрт жактан төртөө келип калды, карап карап туруп, ким биринчи келсе, ошол өтүп кете берет. Бизде андай стоптор жок го, бизде өзүң карап эле өтүп кете бересиң. Оң жактан ким оң жактан кое бере турган болот го, билесиңер. Бул жакта ушундай, баягы sign деп коет бул жакта. Стоп sign ды карайсың, баардыгында барбы, ким биринчи токтосо, ошо биринчи өтөт. Жада калса, мына айыл жеринде дагы камералар бар жолдо, ушундай жол белгилери бар жана башка. Ошону көргөзүп коеюн дедим билбегендер үчүн. Кимдергедир кызык, может, билбесе, билип алат деген эле гой. Анан кийин комментарияны жаздырып, бизге агай болуп үйрөтүп, тигиндей мындай. Бирок көбү билбейт аны, бизде окубайт да. Себеби дегенде, окубай эле праваны сатып алып жана башка. Эми ошон үчүн билип алган жакшы. Эми талаанын эле ортосуна келдим го. Биягда поле экен, ал жагда поле экен. Мына ошо жерлерге жүрөт окшойт да. Мына жерге, ушул жерге жүрөт да. Мына трактор менен жүрөт окшойт, чалайынчы мен. Адрес ана үй экен да. Мына үйдүн адреси турат. Ал үйгө эмне кылбайт да, по любому туурабы, эмнерге жүрөт да. Азыр чалдым, чалсам, «Шапка келдиңби?» дейт. «Шапка келдим» десем, «Эки трак турабы?» дейт. «Эки трак турат, бир мындай погрузчик турат» десем, «Азыр келебиз» деди. Ага чейин чоңдугу, бийиктиги. Мен ага чейин чечип турайын. Булар келгичеңди айтканда, жынжыр десем, жынжыр дейби, чынжыр дейби, иши кылып ушинтип жазыштыр эле. Өзү жынжыр болот да туурасы. Чечип, баардыгын даярдап койдум, монда чечип койдум. Азыр алдык эки тактаны алып туруп, могу жерге коюп, катырсак, байласак, кеттик. Ушундай болгон неме экен, экскаватор экен кичинекей. Булар могу жерге алып туруп, өздөрү ремонт кылып алат экен да. Мына кичинекей болгон өздөрүнүн мондай устаканасы бар экен, ушул жерде ремонт кылып алат. Мына болсо күкүрттөй болуп келди. Мынакей, буюрса, ошол, достор, азыр мен түшүрүп берсек. Мына машина келишти, Гранд Черокинин чоңу да. Бул болсо Шевро, неме, аты эмне эле, Чероки Вагонер деген машина, аябай чоң. Азыр эшигин ачып, жүргүзгөнү жампер көтөрүп кетип атат. Мына немеси, форклифт деп коет, эмеси, погрузчиги жүрбөйт экен да, жүргүзгөн атат азыр. Мунусу стартер экен, стартер экен. Жана аккумулятор слабый экен да, жана джампер алып келди дагы, стартер басып жүрүп кетти. Ушу менен мына кичинекей тайчак түшүрүп алышат. Кызытпай эле түтөткөн боюнча жөнөдү. Талаа жер экен да, тынч. Суук экен, бирокчу кар жок болгону менен баары кардын суугу бар да. Бул штат Иллинойска келдик азыр, Чикагога жакын. Ушундай ээн талаанын тайчакты түшүрүп алса, квота дейби, адал түшүрүп алышты. Көрөлүчү. Как раз ушул жерден, ушул жеринен жүктөдү эле го мында. Ушинтип анан трейлерди ана кылат да бул типтерчи. Трейлерди ушундай кылып анан ана кылат. Катуу келип сүрүп, мына жерлерин жалпайтып кирет да. Ана жерин киргизе койду. Тигирээк көтөр. Аз көргөндөн го. Ташмат. Катуу келип сүзүп, мына жерин быйыта койду. Караң. Быйып. Жап жагын трейлердичи. Азыр эми муну мен алып чыгып түздөп коелу. Жанагын алып чыгыпчы. Алып чыгып түздөп койбосок болбойт. Мына жер тартыпчы көрүнүп калат да, бырыйган боюнча. Краскасын да көчүрүп койду. Краскасын көчүрүп атабыз. Эки колдоп тартайын, а? Достор, тептегиз кылып туулгандагыдай кылып койдум. Мына жерден, мына жерде. Тактабызды мына жерге катырсак, кеттик. Ушундай, достор, аманаттан кутулдук. Кудайга шүгүр. Кече кечинде алдык эле, саат 8де озду ачып алып жолго чыктым эле. Бүгүн кайра 8ге келип калдык. Мындайча айтканда 700 майл. 1.6га көбөйтсөңөр канча болот экен? Мен калькуляторду алып көбөйтпөй эле коеюн. Ошо, достор, мынаны алып барып түшүрүп берип коеюн. Видеону аяктап коеюн эми. Бекер эле көп сүйлөй бербестен муну түшүрүштү билесиңер эми. Ошо, достор, көңүл буруп видеонун акырына чейин көргөнүңүздөр үчүн баарыңыздарга ыраазычылык. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Менин каналыма катталып электер катталып коюңуздар. Сиздердин болгон кошкон, мага кошкон салымыңар болсун. Баарыңыздарга рахмат. Алла ыраазы болсун.